Кагылайын, жаштар! Аруу тилек, таза максат, ата журт деп жүрөгү соккон жаштар! Менин да тилегим, менин да максатым силер менен. Келечекке мен силер менен бирдикте кадам таштайм. Силердин үмүтүңөрдү өчүрбөй, алакандай элимди аман сактаганга кам көрөм. Кылым кезген кыргыз журтун кийинки урпактарга эсен соо жеткирүү эртели кеч олтурсам турсам оюмда. О, Жараткан, эми мени иштейин десем, иштегенге мүмкүнчүлүк бербей, жалган жалаа, ушак айың менен уулаган ичи тар, көрө албастык деген илдеттен арыла албаган кара санатайларга жем кылбай, эрк бер. Адамда эрк болбосо, дем болбосо, калганы арзыбаган кеп да. Адам баласындагы эң аруу тилек бул ишеним. Кандай болгон күндө да ишеничти актоо, ишеничти сактоо ыйык парыз. Биз ишеничтен уланабыз, ишеничтен куралабыз. Демек, ата журт алдындагы мойнубузга артылган оор жүк мекенди көз карагиндей сактап, болочок муунга жүзүбүз жарык, пейилибиз ак бойдон баруу улуу милдет. Ата журтум, сан миң жылды карыткан улуу Кыргызстаным, кандай болгон күндө да сенин ишеничиң мен үчүн өмүрдөн да кымбат турарын.